Hazır balıkçıda 468 bin tonla kömür tura. Siz 468 bin tonla kömür var diye aittiniz ile de. Ошол için mi? Kömür turgan жерге sizler mi çoğu barıp görüyoruz? Hükümetin bası 5 şarından bu oldu. Çoğdur gaz ile cagat da. Oşun çoğu paları, bir demeleri, bir şarkılar cagıp görse. Amansızlar mı? Kış жакында баратканда жыл сайын өлкөбүздө көмүр көйгөйү көтөрүлөт. Айрыкча карапайым калк арасында дароо эле азыркыча айтмакчы ажиотаж башталат. Калк камындагы аткаминерлерибиз кышка карата отун даярдалып атканын, ага карата эч кандай камтама болуунун кажети жок экендигин айтып, мамлекеттик ЖМКлар аркылуу маалымат таратышат. Эң эле кызыгы президенттин буйругу, ишеними менен үлкөн кызмат ээлегендер дайым эле так маалымат бере беришпейт экен. Bugünkü söz uşul turalı. Biz bilen bolunuz. 2023 yılın 11 sentyabrında Energetika Ministri Talaybek İbrayev baştagan bir top atkaminerler maalımat jeyin ötkörüşkön. Al jeyinde ölködö kömür tankıstığı bolboy turganı basa belgilegen. Kırgızstandagı eng ele abroylu takталган гана маалыматтар берилет деген УЦРК аркылуу дагы айтылган. Элге кайрылып кетет элем, ушул көмүрдүн баасы 4,5 миңден 5 миңге чейин барат Бишкек шаарына жеткенде азыр балыкчыда 468 миң тонна көмүр турат. Ошону дагы мына ушул жуманын ичинде бир 3-чү, 4-чү күнү вагон менен жөнөтөбүз. Эмне үчүн вагон менен жөнөтөбүз? Ошонун баасын жана 4,5 5 миң сомду кармап калыш үчүн ошол вагон менен ташып атабыз. Машина менен ташыганда кымбатыраак болуп калат, өзүңөр билесиңер. Биз ошо элге arzan bolsun dep ошол 4,5 5 миң сомдун тегерегинде көмүр болсун деп ошону вагонго жүктөп вагон менен тартып барабыз да. Ошон үчүн биз мен ойлом жылга биз камсыз кылып келгенбиз. Мындай ажиотаж кылып элди мындайча айтканда ар кандай бир ойлорго салдырбаш керек. Биз бул тууралуу мурунку берүүбүздө да айтканбыз. Мурда айтсаңар эмне эле кайталап атасыңар дешиңиз мүмкүн. Кайталап жатканыбыздын себеби ошол берүүдөн кийин энергетика министри Талайбек Ибраев мырзага жолукканга аракет жасадык. Акыры Ак үйдүн босогосунан кезиктик. Максатыбыз бир эмес, эки ирет элге айткан маалыматты өз оозунан тактап алуу болучу. Талайбек мырза, бир комментарий берип коюңуз. Нектовдан. Балыкчыда Нектовдан. Балыкчыда азыркы учурда канча складда, канча көмүр чогулган ушул боюнча? Комментарий берип коюңуз. Жо, сиз 468 миң тонна көмүр бар деп айттыңыз эле да? Ошол чынбы? Талайбек мырза, айтып коюңузбу? Талайбек мырза, кыргыз көмүрдүн керектүү жүзөй. Биз чалдык ал жакка. Сиз комментарий берип койбойсузбу? Сиз менен биздин төккөн салыгыбыздын эсебинен айлыгын алып, үй бүлөсүн багып, үлкөн кызматты ээлеп турган Талыбек мырза жооп берүүдөн баш тартты. УТРКга берген узун кебинен жок дегенде учун бизге айткандан эмнеге уялды деп калдык. Ошентип кышка карата канча көмүр топтолду экен деген суроо менен Балыкчы шаарына жөнөдүк. Мына биз ошентип Балыкчы шаарына өзүбүз келдик. Энергетика министри Талайбек İbrahim Balıkçı şaarında 468 000 tonna kömür jıynalıp turat dep ministre aytti ele. Biz hazır oşol kömür turgan jerge sizler menen çoğu barıp körebiz. Bundan başka da baza var mı da? Yok. Bir ele uşul baza mı? Biz bir daha kaç tonna var hazır kömür baza mı? Hazır tetike 13 bin mi 13 çarım mı? 13 çarım mı tonna kömür bu jerge bara? Tetike. Tetike. Başka? Андан сырткары. Общий ошол ат боору менен тесттик менен ошол 13,7-14 миңдей общий. Анда жана министрдин 468 миң тонна көмүрдү базага жыйып койдук деген кат болуп калабы. Магиси кандай интервью берип алды билбейм аны. Бузго дейм. Жок, стендап эле кылып алалы. Стендап кылып алалы, сүйлөп алалы деп атабыз да, өзүн өзү тартып алалы. Кайка? Көмүр жыйнаганы керек болчу да. Бизге көмүрдүн жанынан стендап кылып алалы дегенбиз. Кыласыңар, кыласыңар. Силер кыла бергиле, биз мыш айтып атпайбыз. Биз тияктан эле өзүбүз тартып алабыз. Биз тартып алалык. Өзүбүздү өзүбүз тартып алалы деген. Биз өзүнүн ушул жерге келип
Анан өз көзүбүз менен көрүп канча тонна тургандыгы тууралуу мындай жеринен байкап кеткени келгенбиз да. Келсек бул жерде 13 миң тоннадан ашыгыраак гана көмүр бар экендигин айтышты. Бирок бул жерде жетекчилик жоктугуна байланыштуу ичине киргизген жок. Биз кирип тартып калдык бир аз. Ошол жердеги иштеген адамдардын кээ бирлери ошо 13,5 миң тоннадан ашыгыраак көмүр бар экендигин айтышты да. Министр Талайбек Ибраевдин айтымында көмүрдүн баасы 4,5-5 миңден жогору болмок эмес. Эми биз Бишкек шаарындагы көмүрдү дүңүнөн сатуучу базаларга жөнөдүк. Бишкек шаарындагы Мурманский көчөсүндө жайгашкан көмүр базасына келгенибизде кароолчусу жетекчиликтин жок экенин айтты. Пока көмүрдү эмес сесили эле экен. Бүт жаап салышып. Эмне мынтип жаап коюшту? Ооба, басын уже бүттү эме? Kim veriş gerek yok? Ben minister ekonomik. Bir hocam yetekçilik yok bunda şu anlamda. Muhalter oturatan bilmeyi tam. Gömür satkanlar şu 3-4 gün oldu. Bütü atacak. Koçoğlu'nu geçip oturuştu. Bugün eski misli geldi. Ama bana açsanız razı gelir. Bu mamlekettik işkana da tura. O. Uşul cerde 4,5 bin tondan bolu atar. Bolu at degen çın mı? Ой, билем, ошо басын күтүп атышпа. Мен асы билбедик. Өйдө жакта толгон контора бар экен. Ошо айтып атышпа. Ошонун басын билели да атайын келгеле да. Тоннасы. Элдер келип атат, 4,5 деп айтып атат деп жан. Кайдан билем? Эч кимге сатылган жок азыр. Пока. Бир азыр канча тонна көмүр бар? Билбейм мен. Баш менен алмашабыз да. Аха. Эч кимге түшүрүшүп. Бир да жетекчиликтен бир да өкүл жок бул жерде. Бухгалтер мен тиги проверяющий отурат алар өздөрүнүн эмесин счетный палатада аудиторлордо. Алар билбей көмүрдүн баасын. Билбейт алар. Айтса деген белгиси болуп атпайбы? Баасы бир эле бухгалтер эме деп жетекчиликте жолугуп алып. Жок, биси сразу сатып. Кайсы жерден барып билсек болот? Жогору жакта да көмүр баасы бар. Биз жолубузду андан аруулап топ толуп турган көмүрчүлөргө жолуктук. Алар көмүрдүн баасы менен кошо каяктын отуну кандай касиетке ээ экенине чейин айтып беришти. Ишкананы көрөлү. Өкмөттүн көмүрүнүн баасы канча болот? Ишке кире эле канат. Өкмөттүн баасы 5,5 болот. 5,5. 5,5 койдубу? А, жана 4,5 деген калып калды. 4,5 деген. Эми ал пока чечиле элек. 5,5 такалып да. Точный маалыматты айта албайбыз. 5,5 такалып. А бул жерде 4 бир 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 5,5. 5,5. Сиздер деле кара кечеңди сатасыздар. Оо, сатабыз. Тосуп качада. Алып барсыз. А. Да сатабыз. Шаршы алып турган. Кабыр көл башы келбей жатты, жакшы келбей жатты. А. Өткөндө тий кара кечеңдин албайбыз, анан только Казакстандыкын алабыз деп да чыгышпады эле. Жок, наоборот, кара кечер 70% алып атышпайбы. Кабыр көлдөн караганда. Эл кара кеченикин көбүрөөк алат. Эмнеге? Мунун башында жакшы да. Өчпөйт, отун көп кетпейт. Сабыр күлгө салыштырмалуу жакшыбы? Вот сабыр күл. Сабыр күлдү жагып көргөн жоксуңар да? Жок, жок. Сабыр күл деген смаласы көп болот. Бүгүн мамлекеттерге колуктун кирди жууп туруп анан эшке жайып койсо чыгыштын күнү. Кошунан сабыр күл жакса эртең менен кайра анын деген капкары эле иш болуп калат. Жана дөңгөлөк төрттөй атпайбы? Ошондой түтүн чыгат сабыр күл менен. Кара кечеликлен андай чыкпайт. Андай чыкпайт. Босоргон эле түтүн чыгат. Андан өткөндө Казакстандыкын алсак жакшы болот экен деп аябай. Казакстандыкын алып ошо чоңдор газ эле жагат да. Ошонун чоң апалары бирдемелери бир сабыр күлдү жагып көрсө анан кандай казактын көмүрү кандай болот очорэкин көрүшөт деле да, анан билет деле да андан. Бир антимонополия баа коюп берип атабы же? Ой, антимонополиң ал жанагы өкмөт өкмөтүн келбейт, силер деле келип тартасыңар. Анан көмүрдү көрөсүңөр, кетип каласыңар. Баанын буларындай эч муй албайт, анткени мындай командистер алып келип атпайбы, частный команда өзү алып келип атты. Эми алар баа кое албайт, азыр баары кымбат да, ага да оокат керек. Анда мисалы үчүн кечээ күнү алып аткан дөңгөлөгү мисалы үчүн арткы дөңгөлөктөр мисалы 9,000 гана азыр 22-23 болуп атат алардын камаз. Камаздарга деле кыйын да ал. Солярка болсо 70 мына. Анан аларга деле актыбайт да каяктан. Ал камаздар мисалы үчүн баары алып келип мамлекеттик эмес өзүнүн чөнтөгүнө эме эчтеке деле калбай калат.
Amisasın kıyın ile de az bağırız ki misal biz az dastakla kalırız biz kedile kıyın misal biz bağırla kımbatat bit kımbatat. Jetkip ergenle kımbatat kırasın. Talaybek İbrahim'in gömürdün tonnasının bağısı 4,5 bin somdan satılat degen malumatı borboruzda azırınca cüzüge aşpaptır. A mümkün yakın arada Çin'de öyle bağısı arzandap 50-100 gömürdün tonnasının 4,5 bin somdan satıp alıp kalışar degen ümit ödü dağ ile öçelek. Birok basa belgeli aytıp geçiş yağday Talaybek İbrahim'in bol elek nerseni boldu dep. Meselen balıkçıda 500,000 tonnaga yakın gömür turat dep jalgan malumat verip jatkandığına. Ананда тактоо үчүн суроо узатсак жооп бербей качканына эмне дейбиз? Калп маалымат таратканын себеби эмнеде? Министр Талайбек мырзанын беделине шек келтиргибиз келбейт. Бирок жасаган ишине, ой, кечиресиз, жасала элек ишине жасалды деп калп айтканына сын айтууга акыбыз бар. Биз журналистпиз, айрым блогер, активисттердей болуп бастырып, качырып кирчүү адат журналистиканын этикасына да, мыйзамга да туура келбейт. Журналисттер карапайым калктын суроосун гана узатабыз, тактайбыз. Андыктан аткаминерлерибиз да маалыматты маалкатпай берип, кулагын жапырып качпай кенен жооп берсе, элибиз дагы так маалымат менен камсыз болот беле. Урматтуу аткаминерлер, жок, улуу урматтуу айрым аткаминерлер, эгерде силер иштин көзүн билип иштей албасаңар, айтар сөзүңөрдү билбесеңер, жалганга жамынып жашагандан көрө өзүңдү да өңгөнү да уят кылбай, чыныгып профессионалдарга орунду бошотуп берсеңер, өлкө үчүн чоң пайда келет беле деген ой пайда болду. Урматтуу көрүүчүлөр, чындыкты жашырып жаппай айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Экранда көрүнгөн QR-кодко багыттап шилтемени басып, жазылсаңыз да болот. Лайк басып, сунуш пикир калтырууну унутпаңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Мыйзамсыздыкка күбө болсоңуз, төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз. Коомдогу терс көрүнүштөргө каршы бирге күрөшөлү. Мыйзам диктатурасы орногон, өнүккөн өлкөнү бирге куралы. Сиз да кайдыгер карабай катарга кошулуңуз.